жерде атайын ошол жеңилдик берүү жолу иштелип чыккан. Кайсы нерселерге колдонуучу нерселерге жеңилдик беребиз. Бул негизинен жанагы жогорку технологиялык деген мамлекет тарабынан сатылып берилген шаймандарга 50% жеңилдик берилет. Булардын катарына жана мен айткандай 100% жеңилдик бул 1 жашка чейинки балалар баардык нерсеге. Андан тышкары жанагы батыр эне 100%, батырлар 100%. И жакыр үй бүлөлөр тарабынан алып карасак, ал кишилер өзлөрүнүн документтерин чогултуп келишет. Бул социальный паспорт, инвалидность ушуларга жана шаймандарга 50% жардам берет. Азыркы биздин фонд медицинское страхованиянын талабы боюнча институтка жалаnkana операцияга муктаж оорулар жаткырылат. Мурункудай операциядан кийинки же операцияга чейинки ооруларды дарылоо ыкмасы колдонулбай калган. Ошон үчүн операция болгондун дээрлик 98% бул операция же болбосо бөлөк ыкманы колдонуу менен дарылоодон өтүшөт. Хирургиялык ыкманы колдонуу менен. Калган 2% бул операциядан капысынан айнып калган оорулар же болбосо биз кандайдыр себептер менен операцияга каршы причиналары бар деп, себептери бар деп операциядан отказ берген учурлар болуп эсептелген. Биздин келгенибизге ошо сентябрдын башында келгенбиз, ошо карантин болуп больница жабып калып, анан 3-сентябрда жаптык. 14-сентябрда операция болду. Операциядан операция аябай ийгиликтүү болду, бирок өпкөсүнүн давлениясы высокий болгон үчүн ошол операцияны принимать эте албай, көбүрөөк реанимацияда жатып калды. Кудайга шүгүр, азыр жакшы, бүгүн ошо реанимациядан түштүк. Чоң рахмат. Азыркы күндөрү бүткүл дүйнөлүк жүрөккө арналган күндөр биздин республикада да өтүп атат. Маалыматтарга таянсак, ар кайсы жерлерде жүрөк ооруларына тийиштүү маалыматтар берилип, элге мындай бизге окшогон институттардын ичинде дагы ошондой күндөрдү ар кандай конференция, симпозиумдар менен өтүп атат. Бул оорулардын саны бара-бара азайып келе жатат. Ревматизм негизи бул Европа өлкөлөрүндө жокко эсе ревматизм. О менен жабыркаган бейтаптардын саны. Ошондой эле жана порок менен жүрөгү капкактарынын жетишсиздиги же бүтөлүп калуу коркунучу туулган учур өнүккөн мамлекеттерде негизинен кездешпейт. Бизде азыр азайып бара жатат десек болот. Жылына азыр биздин институтта болуп аткан операциялардын дээрлик 70%га жакыны бул тубаса кемтик болуп, калган 30% ушул жанагы кийин келип чыккан оорулардын негизинде болгон ооруларда.